Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды, жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору. 12 саат 17 мүнөттө. Кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу Санжыра радиосунун жалпы угармандары жана НТС телеканалынын көрөрмандары! Түз эфирде кайрадан селкинчек долбоору. Жалпы көрөрмандарды кантып алууга даярбыз. Алдыдагы убакыттарда чогуу бололу, себеби бүгүн мыкты дагы сонун өзгөчө таланттар келип олтурат. Аларга каалоо тилектер, жылуу сөздөр же болбосо сиз каалаган чыгармалар сурансаңыздар болот. Албетте, алардын баардыгын аткарганга аракет кылабыз. Жайдын аптаптуу ысыгында, өзгөчө ысык экенине карабай, бүгүн убакыт болуп, сиздин көңүл маанайыңызды көтөрөбүз деп келген студиябыздын кадырлуу меймандары кимдир десеңиз, өзгөчө таланттуу жигит, үнү дагы өзгөчө, өзү дагы өзгөчө, сымы да өзгөчө, Санжыра радиосу менен акыркы жылдары жакшы кызматташып жаткан таланттуу жигит Мелис Жусупов конокто. Кол чабуулар болсун! Жана ошондой эле Мелистин маңдайында дагы бир таланттуу ырчы кызыбыз, окуусун аяктап, кудай буюрса, дагы элге кызмат кылам деген жакшы изги тилек менен, жакшы бир сонун күндөрдүн үстүндө эмгек кылып аткан таланттуу, биздин атына заты жарашкан Жазгүл Турдакунова конокто. Кол чабуулар болсун! Кош келипсиздер, Жазгүл жана Мелис! Сиздерди көрүп турганыма өтө кубанычтамын. Кайрадан ушул эфир толкунунда амандашып атабыз. Кандай келдиңиздер, маанайыңыздар жакшыбы? Жалпы угармандар менен амандашып алсаңыздар. Саламатсыздарбы, жакшы келдик. Маанайыңыз жакшыбы? Маанай сонун. Эмне үчүн, Мелис, сурагым келип атат, атыңыз, ысымыңыз ким ыйгарган, ким койгон? Атымды тайэнем койгон экен. Менден улуу агамдын аты Эрнис. Анан атымдын баягы бир, билбейм, маанисин деле сурап көрбөптүрмүн, бирок, может, ошо Эрниске уйкаш кылып Мелис кылып койсо керек. Айрым учурда эмнеге Мелис деп сурап көргөн эмессиз? Жок, сурап. Ушуга чейин мен эле сурадымбы сизден? Өзүмө. Өзүңүзгө жагат. А мындай окуп жүргөндө мектепте же болбосо достордун арасында тар чөйрөдө Мелисти эмне деп эркелетишет? Меку? Жок, чынын айтыш керек, бирок андай баягы кыскартуучу. Кыскартуу атым жок. Өзү эле кыска Мелис болгондуктан. Өзү кыска болгон үчүн. Анан бияка келгенден кийин ошол бир эки агаларыбыз Меля деп калышат баягы. Эркелетип. Ооба, бирок көп деле аталбайт. Анан ошо бир эки агаларым бар, ошолор гана айтат. Мейла менен бүгүн Жаза келди. Жазгүл, сиз эмнеге Жазгүлсүз, айтыңызчы? Жаза болууга даярмын деп. Ооба, Мейла менен Жаза дейт экен да бүгүн. Келиңиз, ким ызгарган ысымыңызды, сиз кайдан жүрүп Жазгүл болуп алдыңыз, айтыңызчы? Бир саламдашып жалпы кыргыз элим, амансыздарбы? Микрофон. Келип калдык куттуу Санжыра радиосуна. Баягы келбей кичине сагынып да калыптырбыз. Мен негизи эгиздин түгөйүмүн. Ошого байланыштуу баягы уйкаш болсун деп Жазгүл, Назгүл коюп койгон, чоң тайнем койгон. Назгүл кайда? Назгүлүм эмеде, көлдө, Чолпонтада. Өзүнүн окуусун ал дагы ийгиликтүү аяктап, азыркы учурда ошол өзүнүн багытында иштеп жаткан кези. Ооба, экөөңөрдүн тең тагдырыңар окшош сыяктуу. Тайэнем койгон деп атпайсыздарбы. Санжар Бердикулов айтмакчы, тайэнеңердей болобу, тайэнем эле дей берет го, анысы кандай. Жакшы, эми тайэнелер ысым койгон Меля менен Жазяны колдойбуз. Ардактуу угармандар, каалоо тилектерди жаадырабыз, жакшы сөздөрдү узатабыз, эки таланттын жакшы чыгармаларын угабыз. Биз менен чогуу болуңуздар. Биз программабызды баштадык. Бүгүн өзгөчө таланттар студиябызда конокто. Жакшы ырлар сиздер үчүн болсун. Ким биринчи баштайт, Меля или Жазя? Тилим да келбей калып атпайбы. Кыздын кырк чачы улуу дейт, эми Жазя баштап берсин. Меля, угуп турсуңбу? Ооба. Баштап бергенге дайым даярбыз го. Келиңиз, Жазя, кандай кылабыз? Санжырга келсек эле ар бир мырза ушул сөздү айтат: кыздын жолу башта деп эле алдап коюшат. Ооба. Элдик ыр айтылуу «Кызыл гүл» деген ыр бар. Саламат апабыз аткарып жүрөт. Андан кийин репертуарыма кошуп, мен дагы аткарып жүрөм дегендей, ошол ырды аткарып коеюн. Эй, бале. Сен кызыл гүл жайнаган. Парбана мен пана, жарыгың гана тийсең, эй. Жайланам, о, жайланам, о, жайланам. Кылчайып булбула конууга, же кызыгат кызыл гүлүңө. Буралып бакта сайраган булбулдун не гана тилин, эй. Чарчатпа да, чарчатпа да, чарчатпа. Сен пароход көлдөгө же мен кемечиң айдаган, баш кошуп жаңы жетерде багым деле гана толкун, эй. Айдаган, айдаган, айдаган. Күлүк өткүлүң бар чакта, же күйүттү бойго таркатпа. Буралып бакта сайраган булбулдун не гана тилин, эй. Чарчатпа да, чарчатпа да, чарчатпа. Буралып бакта сайраган булбулдун не гана тилин, эй. Чарчатпа да, чарчатпа да, чарчатпа. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Жазгүл Турдакунова, ардактуу угармандар, «Кызыл гүл» деп аталган жакшы ыр, өзүн гүлгө салыштырып, анан булбулдун тилин чарчатпачы деп ырдап атат. Кептин төркүнүн түшүндүңүзбү? Мейли, кезек сизде эми. Алдын ала кечирим сурайм. Темадан кичине алыстап туруп бир чыгарманы баштагым келип турат. Макулбуз. Азыр айтып кетпедиңизби, баягы Санжар Бердибеков «тайным, тайным» деп берет депчи. Ал киши деле ошол жөнүнөн айтпаса керек. Бизди дагы ошол экинчи апабыздай болуп калган да тайнебизчи. Анан ошол тайнемдин урматына, жалпы апалардын урматына, апамдын урматына ошол апакемдин «Жуубай жедим алмасын» деген чыгарманы аткарып жүрөм. Сөзүн жазган Мелис Маматжанов, Обон Акыл Алдашев деген агабызга таандык. Ошол чыгарманы аткарып кетейин анда. «Апакемдин алмасы» деген. Эй, Амансыңбы, айланайын кичине, алаксытып койбодумбу ишиңден? Эмне берип жиберейин дегенде, мээримиңиз керек деймин ичимден. Сагынычтан көтөрүлүп кан басым, суудай уртап жуткум келди жармасын. Апакемдин тийген үчүн колдору, колдору, айылымдын жуубай жедим. Атса керек жоругу. Дүйнөдөгү таттуулардын ичинен наныңыздын дамын таппай орудум. Сагынычтан көтөрүлүп кан басым, суудай уртап жуткум келди жармасын. Апакемдин тийген үчүн колдору, колдору айылымдын жуубай жедим аялмасын. Салганыңыз келди жарып булутту, сезимиме чачылгандай тунуксуз. Өмүрүмдүн узарчудай сезимди өрүк кагы таза балы куруту. Эй, сагынычтан көтөрүлүп кан басым, суудай уртап жуткум келди жармасын. Апакемдин тийген үчүн колдору, колдору айылымдын жуубай жедим аялмасын. Апакемдин жуубай жедим аялмасын. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге, Мелис Жусупов. Ардактуу көрөрмандар, жалпы апаларыбызга, бизди көрүп угуп аткан, анын ичинде Мелистин апасына, тайэнесине арналган ыр белек болду окшойт. Келиңиздер, эми программабызды улантып, алгачкы угармандарды катарга кошолу. 57 77 98 сандарын терген мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздар. Кутман күнүңүз менен, Догдурбек байкем, кандайсыз? Жакшы, Кудай Ден соолугуңуз жакшыбы? Көрүнбөй кеттиңиз, кайда жүрөсүз? Ооба, жүрөбүз, жакшы, Кудай. Ден соолугуңуз? Жакшы, өзүңүз? Жеңем, бала чакаңыз бар сонун? Баары жакшы. Мен эки талантка ден соолук, чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Жакшы ырдап атышат. Мыкты. Бийиктиктерге жете беришсин. Көп сөз жазсын, бактылуу болсун. Алмаңы сага да тунук эфир. Үй бүлөң менен аман боло кой. Мен эми биринчи чыгып атпаймынбы, экөөнө бирден добуш бересиң го. Ошентейин. Кылалы. Бар болуңуз, суранычыңызды орундатайын. Мелиске дагы, Жазгүлгө дагы бирден упайыңызды Жакшы тургула. каттап койдум. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдирем. Бар болуңуз, келип туруңуз дейм. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алмагүл алтыным, кандайсыз? Жакшыбыз, өзүңүз? Жакшы, ден соолугуң жакшыбы? Кенже эжеме, кутман күнүңүз менен кош келдиңиз. Ай, рахмат. Алмагүл. Оо. Жерде чыгып жүргөн Эсен байкең ооруп атыптыр да. Эсен байкеге ден соолук тилейм, айыгып кетсин. Анан экинчи саламды балага, балам, кызым, саламатсызбы? Саламатсызбы? Силерге ден соолук, узун өмүр, үй бүлөлүк бакыт. Анан Мелис балам. Чоң рахмат. Алло, Мелис балам, бери Эсен байке ооруп жүр. Эсен байке ооруп калыптыр. Ошо Эсен байкеге каалоо айтып, анан жакшылыгыңды ырдап койчу, айыгып кетсин. Анан добушумду кызыма берем. Кызым, бактылуу алтыным, бактылуу боло алтыным. Балам, ден соолук, ишиңер ийгилик, үй бүлөлүк бакыт. Алмагүл, күч кубат берсин сага. Чоң рахмат. Берсин, балдарыңдын сый урматын көрүп, күйөө балам менен бактылуу боло кой. Алтыным, жакшыраак жүрө гой. Чоң. Ден соолук тилейм. Бар болуңуз, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Байланышка келгениңиз үчүн рахмат айталы. Эсенбек байке биздин туруктуу угарманыбыз, бир аз ден соолугу ооруп жатыптыр, ооруп атат экен. Анан салам айтабыз, оорубаңыз. Оорусаңыз, «Таарынам» деген ыр бар, ошондо мен ырдап берем, анан оорубай каласыз. Ошондо кантип айыкканыңызды билбей каласыз. Угарман бар, саламатсызбы? Ошон үчүн мени кыйнабай, дароо сакайыңыз. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Кош келдиңиз. Алмагүл, кандайсың? Бар жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Эки жаш тең абдан сонун ырдашат экен. Өмүрлүү болушсун, чыгармачылык ийгилик каалайм, оорубасын, семьялары менен бактылуу болушсун. Үндөрү абдан сонун экен экөөнүкү тең. Баягы ырдагыдай бир бетиң өтсө, бир бетиң калат болуп атат кимисине добушту билбей. Анан добушун балама берип коеюн. Ой, рахмат, апа. Макулбуз, бар болуңуз, чоң рахмат. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Добушуңузду Мелис мырзага каттап койдук. Уланта анда ар бир айлампада үчтөн гана угарман кабыл алынат. Бир угарман бир эле жолу бир гана тарапка добуш берет, эсиңиздерден чыгарбаңыз. Анан кайдан байланышып атасыз, бизди НТС телеканалынан көрүп атасызбы же Санжара радиосунан угуп атасызбы, толук маалымат калтырып кетиңиздер. Ырдоо кезеги эми Жазияга келди. Жазия беле? Келиңиз, Жазия, кантебиз эми? Албетте, апа бул өзүбүздүн жашообуздагы эң негизги инсан. Ушу бизге жетилген, ушул окуракка жеткизген ападан ыйык нерсе барбы эми? Бирок мен баягы өзүмдүн апам алыста, апама салам жолдогум келет ушул ырдан колдонуп, себеби аябай бир жүрөктү терметкен бир ырлардын бири болду. Ыйлагым келип кетти өзүм сагынып араң жүргөндө. Мелис мырза сизди ыйлатайын, ыйлатайын эле деди, э. Айтпаңыз, чындыгында жакшы ыр экен. Мен эми баягы өзүм элдик ырларды көп карайм, чыгармачылыкта дагы ошол ырлар менен акырындан өсүп келатам. Ошолордун бири Майра Керим кызы апабыз, эжебиздин «Сезим жанары» аттуу ыры бар. Ал ырды аткарбасам болбойт, себеби Санжырага биринчи келгенден баштап ошол ырды аткарып келем. Ошол ырды эми дагы бир жолу аткарып берип. Эй, бали, сезимдей болобу? Кана, айтыңызчы. Кандай жүрсүз деп сурап, дарегим кадала түштү чоктой карегим. Бейкапар жүрсөм, берип кеттиңби, багып алгын деп сүйүү данегин. Сезим жанарым селдей агарым, сезим көлүнө чөгүп барамын. Сагынган кезде санап кадамын, санама түшсөң, кайдан табамын? Кабарың мага айтчы, карагым, кусалык кылса, кайдан табамын? Кучагым жазап тосуп аларым. Өзүңдү кээде көрөм түшүмдө, тунук сырларым толуп ичимде. Күтүүсүз жерден көрүп калсам деп, көчө кеземин элдин ичинде. Сезим жанарым селдей агарым, сезим көлүнө чөгүп барамын. Сагынган кезде санап кадамын, санама түшсөң, кайдан табамын? Кучагым жазап тосуп аларым. Эй,. Баракелди, кол чабуулар сизге. Жазгүл Турдакунова, ардактуу угармандар, «Сезим жанары» деп аталган жакшы ыр. 12 саат 37-минутаны көрсөтүп турган учур. Биз болсо программабызды улантабыз. Эми кезекти угарман жана көрөрмандарга берели. Байланышка чыгыңыз дагы. Жазгүл жана Мелис, Жайза жана Мейли, кимисин колдойм деп атасыз? Келиңиз, кабыл тилегиңизди айтып кетиңиз. Айтпай эле койсом болот. Азырынча Мейли анан Жайза болуп турсун. Угармандар балким башкача эркелетип калар. Пикир күтөлү. Мейман бар, саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кош келдиңиз. Атым Дөөлөтбек, Сокулуктан. Дөөлөтбек мырза, кандайсыз? Жакшы, Кудайга шүгүр. Маанайыңыз жакшыбы? Ысыкта чарчаган жоксузбу? Жок, салкын үйдөмүн. Келиңиз. Добушум Жазгүлгө. Добушуңуз Жазгүлгө. Талантка тең ийгилик, талантыңыздар чакындай бар болсун. Чоң рахмат, бар болуңуз. Бар болуңуз, рахмат. Дөөлөтбек мырза, Сокулук жергесиндеги көрөрмандардын баардыгына ийгилик каалайлы. Добушуңузду Жазгүл сулууга узатып койдум. 57 77 98. Сиз дагы байланышыңыз. Кыргызстандын баардык аймактарынан көрүп, НТС телеканалы аркылуу же Санжара радиосунан уга аласыздар. Андыктан бизди сизге күн сайын, секунд сайын жакын болгонго аракет кыла алуудабыз. Интернеттен онлайн уксаңыз болот. YouTube каналыбызга катталып, ушул эле эфирлердин эртең кайрадан көрө аласыздар. Угарманыбыз келгиче улантып берет окшойбуз. Жигиттин гүлү, «Сезим жанары» деген жакшырдан кийин кандай ой келди сизге? Мен анда Асанкалы Керимбаев атабыздын «Гүлкайыр» деген ырын ырдайын, э? Эң сонун. Барам деп, ырыскан бүтсө чагар деп, ойлогон эмес экен, ошондо сени табам деп, ойлогон эмес экен, ошондо сени табам деп, Гүлкайыр, сени табам деп. Дартыма дабаң кете албай, далайлар жүрсө жете албай, өмүрдүн баркын кеч билип, өзүңдөн жүрөм кете албай, жашоонун баркын кеч билип, өзүңдөн жүрөм кете албай, жаныңдан турам кете албай. Бүгүнгө толгон кечемди, бүгүн кайда кетирди? Гүлкайыр, гүлүм, кош эме, гүлүңдү үзсөң кечиргин. Гүлгө окшош эркин, кош эме, гүлүңдү үзсөң кечиргин, күнөөлүү болсоң кечиргин. Гүлкайыр, гүлүм, кечиргин. Ай, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. «Гүлкайыр» деп аталган Асанкалы атабыздын керемет чыгармасы Мелис Жусуповдун аткаруусунда. Ардактуу угарманым, программабызды улантабыз. Санжара радиосунун түз эфирде көрүп аткан көрөрмандар, угармандар бизге байланышка чыгып, каалоо тилектериңиздерди жана добуштарыңыздарды узатсаңыздар болот. Жазгүл жана Мелис бүгүн студиябыздын меймандары. Ушул эле эфирди толук түрдө Санжара радиосунун YouTube каналынан дагы көрө аласыз. Андыктан биздин баракчаларга катталып жазганды унутпаңыз. Сиз буга чейин Мелис мырзанын чыгармачылыгы менен тааныш белеңиз? Тааныш эмесмин. Кечээ күнү ошол Жумагүл айым жүрөт да, сиздин жаныңыздагы кыз жөнөткөн, анан ошондо угуп, чындыгында мыкты инсан экен деп, чыгармачылыгына таазим. Карап чыктыңыз? Эми баягы баардыгын караган жокмун. Кандай жигит экен, кантип ырдайт болдум экен деп. Сизчи, Мелис мырза, Жазгүлдүн чыгармачылыгы менен тааныш белеңиз буга чейин? Жок, бүгүн көрдүм, сонун ырдайт экен. Кудайга шүгүр. Мага жакты. Ырдаганы жакты. Ооба, ырдаганы жакты. Мындан кийинки дагы чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Эң сонун. Келиңиз эми, биздин кызга биздин жигит жараштырат. Эки талантка жакшылап сүрөп, колдоп, каалоо тилектерди узатып жетишип калалы. Линиябыз бош азырынча. Угармандарыбыз эмнегедир кире элек, жайдын ысыгында көбү уктап атканбы, жармадан ичип алып же болбосо кымыздан ичейин деп тоого кеткенби, айтор билбейм. Байланышка чыккан угармандарыбыз эмнегедир келбей жатышат. Азыр күтүп туралы, ага чейин ырдай берели, угармандарды зериктирбей. Башка балким уялып байланышка чыга албай аткандар дагы арасында көп экенин билем. Гүлкайыр «Гүлүңдү үзүп койсом, кечирип койчу» деди. Ошо да. Үзө элек болчу бирок. Тамаша. Жүрөктү ортот го. Бектемир Эгенчиевичтин, атабыздын «Жаштык ыры» деген ыры бар, ошолорду аткарып берем. Эй, валя. «Гүлүңдү үзсөм, кечир эле, кечир» деп атпайбы. Кечирбей кайда барам? Кечирбей жинди болдум беле деңиз. Чалкайган асман эй бетинде, жарыгын чачат ай кечинде, жаңыдан чыкканың айга окшоп, о жаным, сурмаң бар жаркын көзүңдү. Жаштыктын күзүндөй жаңыртып, о жаным, жайнасак талай багында. Көңүлүң кирсиз ай топтонуп, кол сундум сизге ай умтулуп, калыстык кылсаң деп болбоймун, эчиркин барат жүрөк тумчугуп. Калыстык кылсаң деп болбоймун, эчиркин барат жүрөк тумчугуп. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге, баракелди. «Жаштык ыры» деп аталган ыр, Жазгүл Турдакунова. Ардактуу угармандар, программабызды улантабыз. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Алмагүл, сага тындык эфир. Чоң рахмат. Ишиңе ийгилик. Менин талапта жакшы, селкинчегим жакшы үйлөнүп атат. Экөөнө тең чыгармачылык ийгилик, маданияттын кызматкерлеринен болсун. Менин добушум жигитти. Мен Алтын эжем, Бишкектен чалып атам. Алтын эжекемдей болобу, атына заты жарашкан, э? Добушуңузду жигиттин гүлүнө узатасыз, э? Ооба. Бар болуңуз. Чоң рахмат, Алтын эжекем, байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Мелис Жусупов, добушуңузду каттап койдук Мелис мырзага. 57 77 98 0312 шаарыбыздын коду. Ардактуу замандашым, алдыдагы убакыттарда чогулуулу мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Ооба, угулбай атасыз, үнүңүздү өктөм чыгарыңыз. Алло, угулган жоксуз, эжекем. Телефон туткасына жакын туруңуз, угулбай атасыз. Ай, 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 ай. Ардактуу арманым, байланышып атканда үн алгы, сыналгынын үнүн азайтпасаңыз, жаңырып тоскоолдук жаратат. Саламатсызбы? Алло. Алло, саламатсызбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Саламатсызбы, кандайсыз, ден соолуктар? Баары сонун, өзүңүз жакшы жүрөсүзбү? Сизге тунук эфир. Бул кыз менен бала экөө тең абдан жакшы ырдайт экен. Экөөнүн тең үнүнө таазим. Экөөңөргө тең чың ден соолук, узун өмүр, арчадай узун өмүр, бакты таалай, жолуңар сыдыр болуп, ар дайым ушинтип эле элдин көңүлүн тойгузуп эле ырдап, үнүңөр шаңкылдап эле жүрө беришиңерди каалайм. Рахмат. Чоң рахмат. Анан добушумду могу кызга берип коюңузчу. Атыңыз ким эле? Сарыбай, Канттан. Кант шаарынан чалып атам, Сарыбай. Ой, баракелде. Бар болуңуз, күн сайын көрөсүзбү? Күнүгө көрөм муну, түз эфирден көрөм. Мына азыр да телевизордон түз эфирден көрүп отурам. Ой, азаматсыз. Бар болуңуз, чоң рахмат. Биз менен болгонуңуз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Кант шаарындагы жалпы көрөрмандардын баардыгына ийгилик каалайлы. Жазгүл сулууга сиздин добушуңузду каттап койдум. Сарыбай мырза, келип туруңуз дейли. Аты жөнүңүз ким, кайдан чалдыңыз? Сөзсүз бизге кабарлап туруңуз. 57 77 98 Селкинчек долбоору уланат. Программабыздын ыр кезеги эми жигиттин гүлүндө. Келиңиз, жигиттин гүлү жаштык ыр деген жакшырдан кийин кандай ойго келдиңиз? Мен анда Сыймык Бейшекеев агайыбыздын Түгөлбайдын жамгыры деген ыры менен жооп берип турат. Эй, бали. Жамгырда бирге болгон жаштык кездин чоготпой сезимиме сактап келем. Табигат жашып турат, неге тынбай төгүлүп Түгөлбайдын жамгырындай арзуну жүрөктөгү эзген менен ааламга жар саламын ырдай ырдай. Жамгырда чогуу басып атырган таң түбөлүк чыкпай келет акылымдан. Азыр да жамгыр төксө нөшөрлөтүп тасмадай мезгил өтөт көз алдымдан. Табигат жашып турат, неге тынбай төгүлүп Түгөлбайдын жамгырындай арзуну жүрөктөгү Эзген менен ааламга жар саламын ырдай ырдай. Окшотуп добушуңду сенин күлкү шыбыртың кулагыма бекем түйдүм. Жамгырдан сени бөлүп карай албай, жалындап экөөңдү тең бирдей сүйдүм. Табигат жашып турат, неге тынбай төгүлөт Түгөлбайдын жамгырындай. Арзуну жүрөктөгү эзген менен ааламга жар саламын ырдай ырдай. Арзуну жүрөктөгү эзген менен ааламга жар саламын ырдай ырдай. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Керемет, сонун чыгарма. Жазгүл ойлонуп эле, сизди кечке карап эле ойлонуп калды. Айымдын ою басты. Ушундай да талант болобу, ушундай да үн болобу, ушинтип да ырдайбы булгандай чунак жигит деп таң калып атасызбы, Жазгүл? Талай көргөнбүз да. Ооба деп койсоңуз болот. 57 77 98. Ардактуу замандаштарым, программабызды улантабыз. Көрүп жана угуп атканыңыз Санжыра радиосунун Селкинчек долбоору. Алдыда дагы бир саат убакыт бар экен, эсиңизге саламын. Кудай буюрса, алдыдагы бир саат аралыгында дагы чогуу бололу, келген таланттарды колдойлу, коштойлу. Каалоо тилек пикирлериңиздерди узатыңыздар. 0312 57 77 98 сандары кызматта Мелис Жусупов жана Жазгүл Турдакунова. Мелис, кайсыл жердин кулуну болосуз? Өзүңүз жөнүндө тааныштырып, угармандарга айта кетсеңиз. Мен Ош областынын Өзгөн районуна караштуу Шоробашат деген айылдан болом. Баягы учурдан пайдаланып айтып кетейин. Айылыбыз жакында мурда Шоробашат болуп, баягы эки ортодон бөлүнүп, эки айылда, мындай айтканда, мурда ошо биригүү эле Шоробашат болуп айтылчу эле, Шоробашат болуп. Жакында ошол өзүбүз айылыбызга аталдык эме Гулистан деген. Ошол Гулистан деген айылда туулуп чоңойгом. Жаңы ысым Гулистан деп ким ыйгарып, кандай болду? Айылдык кеңештин чечими болдубу? Негизи ал ат кандай коюлуп калганын билбейм, бирок илгертен бери эле ошол баягы улуу аксакал кишилер ошол Гулистан, Гулистан болуп айтылып келген экен. Анан ошол баягы эми буйруган экен, айылдын статусу эми тийди. Айылдын канча түтүн бар? Орто эсеп менен. Чоң бу кичинекей айыл Чоң эле, чоң. Чоң айыл, Чоң э? эле, ооба. Жакшы. Биз дагы салам айтабыз. Азыр ушул Өзгөн районундагы Гулистан айылында көрүп аткандар болсо, салам айтыңыз, кош келиңиз, уулуңуздарды колдоп бериңиз, жакшы сөзүңүздү айта кетиңиз. Биз сиздерди алдыда күтөбүз. Жазгүл болсо көлдүн ак кусу. Келиңиз, Жазгүл. Ооба. Өзүңүз жөнүндө дагы кыска айта кетиңиз. Өзүм көлдө Чолпон Ата шаарында туулуп өскөн жерим ошол жак. Ошол жактан билим алдым, өсүп келип анан Манаска тапшырдым. Ошол бойдон ушул шаарда жашоом уланып атат акырында. Манас улуттук Манас университетинин фольклор кафедрасында, э? Же кандай? Дал ушул аткаруучу кафедрасын окуп бүттүм, музыка бөлүмүн окуп бүтүп, учурда азыр дагы ушул улантайын деген бир кыял максаттар менен дагы да болсо алышып жүрөм. Азаматсыз, ийгилик каалайбыз. Келиңиз анда, ыр кезеги сизде, андан соң жаңы сатка кадам таштайбыз. Жазгүл сулуу, кандай кылабыз? Айтылуу Элмирбек агабыздын телефонуна жазылып, бирок ырдалбай кеткен ырлары бар. Ошол ырларынын бири. Армандуу, азаптуу, өзөктү тытмалап да бир түн, өзүңсүз дагы бир таң атты. Өзөктү тытмалап да бир түн, өзүңсүз дагы бир таң атты. Мелжиген дүйнөгө батпайм чын, мен келип сен эшик ачпайсың. Мен жетчү бактының ыйлатып, мен кетчү жолума таштайсың. Мен кетчү бактының ыйлатып, мен кетчү жолума таштайсың. Сүңгүп мен чыга албас санан айт, сүрүлгөн сүрүнгөн жаран айт. Сүйүүнүн бул мерез мыйзамы, сүйдүргөн сүйгөндүн аябайт. Сүйүүнүн бул мерез мыйзамы, ай, сүйдүргөн сүйгөндүн аябайт. Мелжиген дүйнөгө батпайм чын, мен келип сен эшик ачпайсың. Мен жетчү бактының ыйлатып, мен кетчү жолума таштайсың. Мен кетчү бактының ыйлатып, мен кетчү жолума таштайсың. Сенсиз мен адашкан жөжөдөй, сени издеп чыйпылдап жөнөмөй. Серпилсем бир сенсиң билмексин, сен үчүн бир жалгыз мен өгөй. Серпилсем бир сенсиң билмексин, ай, сен үчүн бир жалгыз мен өгөй. Мелжиген дүйнөгө батпайм чын, мен келип сен эшик ачпайсың. Мен жетчү бактының ыйлатып, мен кетчү жолума таштайсың. Мен кетчү бактының ыйлатып, мен кетчү жолума таштайсың. Сүйүүнүн бул мерез мыйзамы, ай, сүйдүргөн сүйгөндүн аябай. Эй, баракелде. НТС телеканалы жана Санжыра радиосунда. Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды, жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек, санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору. Жаңы музыкалык саат, ардактуу көрөрмандар, көрүп жана угуп атканыңыздар селкинчек долбоору. Мелис Жусупов жана Жазгүл Турдакунова бүгүн бизде конокто. Угарманыбыз бар бул саатта, кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Жакшыбыз, кутман күнүңүз менен. Алтыным, кызым. Кош келдиңиз. Бүгүн эмете по правилам айтайын. Мен Караколдон чыгып атам, Чынар апаңмын. Телевизордон көрүп атам, НТС, Сайма, интернет подключен. Жакшы, баары сиздей болсо, ушинтип баарын айтып берген э. Кечээ кичине неметип кетпедимби, анан ошо бүгүн по правилам айтайынчы деп. Рахмат, келиңиз. Бүгүнкү келген таланттарга таазим, баарына иштерине ийгилик болсун. Алтындарым, балдарым, ушу чоң чоң ийгиликтерге жеткиле. Алдыңкы жерде кандай гана артисттер отурган, чоң чоң деңгээлге жетишкен народныйлар, эмгек сиңиргендер, силер да ошолордун жолун жолдоп, ошо наамдарга жеткиле, каражандарым десе. Амин, айтканыңыз. Баарыңарга ишиңерге ийгилик каалайм. Ден соолукта бололу баарыбыз, аман эсен болуп. Аллахым ден соолук берсин, иштериңерге ийгилик. Акуля сага чоң рахмат. Мен Микуляга добушумду берем. Микуляңыз Мелис мырзагабы? Ооба. Микуля деп эркелеткениңиз сиздин. Чоң рахмат, бар болуңуз, байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Сиз айткандай, Микуляга добушуңузду каттап койдум. Саламатсызбы? Ооба, саламатсызбы, Алмагүл Алтын, кандайсың? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Кутман күнүңүз менен, Чынар апам, кош келдиңиз. Кош келдик, эки колубузду бош келдик. Биринчиден, сага кааларым ден соолук, аман бол, бар бол. Чоң рахмат. Менен неберелер менен Санжыра радиосуна ийгилик каалайм, аманчылык каалайм. Бүгүн да жакшы ырчыларды алып келипсиң, бизге көпүрө кылып алдыңыз, сага рахмат. Ушинтип биздин көңүлүбүздү ачып, апаларыңдын көңүлүн ачып, апалар саат 12ден 2ге чейин жөн отурбай, ошо концерт көрсүн деп эметкениңе сага аябай рахмат, ыраазыбыз сага. Бүгүн жакшы ырчылар келиптир, экөө тең жакшы ырдап атат. Күнүгө экөөнү сурай берсем, уят го эми. Бүгүн балама эле берип коеюн добушту эми, карындастыр эми. Иштерине ийгилик, өздөрүнө ден соолук, таланттары ташкындай берсин, аман болушсун, бар болушсун. Айтканыңыз келсин, бар болуңуз. Сиз дагы ийгилик каалайбыз, келип туруңуз. Чынар эжекем, күн сайын көрүп, бизди жакшы көргөн, алтын айылынын тургуну, алтындай болгон эжекебиз, рахмат айтам сизге. Кийинки мейман бар, кабыл алсак. Саламатсызбы? Алло. Ойбай, Ибадат эжекем, кош келдиңиз. Рахмат. Чынар эжелерден кийин очередь тийди, буюрса. Келиңиз. Кутмандуу күн, Алмагүл. Рахмат, бирге болсун, кош келдиңиз. Абдан керемет, эмне деген ырчылар, абдан жакшы тартуулар болуп атат, эл жакшы кабыл алып атат. Бүгүнкү келген Жазгүл кыз эзилип эшилип Эгинчиевдин ырларын эле ырдап турушуң керек экен, жеткире ырдап атасың, кызым. Талантыңа талант кошулсун, талантың ташкындасын, чарчабагының, эмгектене бер, эмгектин артында чоң чоң сага арналган ийгиликтер, сыйлык сыймыктар бар. Ошо бактылуу күндөргө жеткин, кызым. Рахмат. Турмуштан жакшы орун тапкының, очор бачар болгон, үй бүлөлүү болгон бактылуу күндөрдүн, өмүрдүн ырахаттарын, жашоонун жакшы күндөрүн арбаган бактылуу күндөрдүн арасында жашоолору уланып турсун, үнүң узарып турсун, үнүңдүн бийиктиги ак булактай, өзүң шамчырактай жанып турасың, кызым. Алга көп тилектерди каалайм, өсө бергиниң, өнө бергиниң, окууңдун ийгилигин берсин. Болбой калды дегенде Роза Аманова, Саламат Садыковадай болгон кыздардын катарына кошулгунуң. Чоң рахмат сизге, чоң рахмат. Мелис, айланайын, үнүңөн айланайын, өзгөнүңөн айланайын, эмне деген керемет. Асангалы Керимбаевдин ыры жеткире жеткире ырдап атасың, абдан чоң талант экенсиң. Эмне деген үн, эмне деген дыхание, айланайын, өсүп турган, болуп турган кезиң экен. Чарчабагының, балам, алдыкы аккордеонуңду жонуңа артып алып, күчүң кеткиче, алың жеткиче, 90ду толутканга чейин эл алдында, эл милдетинде, эл кызматында ыр менен агарып көгөрүп, бактылуу дөөлөттүн рахаттарына жеткениң, балам. Эл журтуң менен аман бол. Азыр Гүлүстан деген гүлдөп турган бийик айылдын. Саналуу жигиттердин арасында султандай болгон уулдардын бири болуп, айылыңа, ата тегиңе кызмат кылган уулдардын бири болуп айланайын. Айылыңарды өстүргүлө, келечегин чыгаргыла, бактылуу күндөрдүн рахатына жеткиле. Ошол айылдан сага окшогон балдар чыга берсин, ырлар таңшый берсин, ырга ыр кошула берсин. Бар болуңуздар, баарыңыздарга тең бакыт, келечек Алмагүлдүн иштеринде ийгилик болсун, ойлоп турган ниеттери кабыл болсун. Кудай ушул күндөрдү айырбасын. Элге берип турган эмгегиңер баалансын да, бакыт тапкыла, өмүрдүн, ден соолуктун рахатына жеткиле. Баарыңыздарга тең жакшылык каалайм. Кызга берем добушумду. Бар болуңуз, чоң рахмат, Ибадат эжекем. Каалоо тилектериңиз кабыл болсун. Жазгүл сулууга сиздин добушуңузду каттап койдук. Эртеден бери кун коюп, биздин программабыздын башынан бери угуп жаткан экенсиз. Жакшы сөздөрүңүз үчүн рахмат айтабыз. Гүлүстандын таланттуу жигиттеринен болуп атпайбы. Угарманыбыз бар, саламатсызбы? Кандай, жакшыбы? Жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Баары жакшы. Азыр эмеге берип койчу, балага. Жигитке. Ошол балага берейин деп. Макулбуз, бар болуңуз, чоң рахмат, каттап коюп добушуңузду. Улантам анда, азырынча угармандарды кабыл алууну токтотуп, ыр кезеги кимге келди эле? Жигиттин күнүнө келген. Кандай кылабыз мындай жакшы сөздөрдөн кийин? Ырдабасак болбос. Жолдошбек Мамажанов атабыздын «Жазым келчи» деген ырын ырдагым келип турат. Эйбале. Кайдан жүрүп сага кабылдым, кадигиңде барбы жалыным, жан дергитип жумшак күлгөнүм, жарыгы аткан таңымды, жан дергитип жумшак күлгөнүм, жарыгы аткан таңымды. Булбулсуң куштар багында, анда келип кончу шагыма, кучагыңдан орун берейин, күттүм эле гүлүм зарыга, кучагыңдан орун берейин, күттүм эле гүлүм зарыга. Кылгырасың неге мынчалык, кирпигиңден сырдын уртамын, жаз гүлү болсоң жыпарыңды чач, жадырасын жаным тынчалып, жаз гүлү болсоң жыпарыңды чач, жадырасын жаным тынчалып, жадырасын жаным тынчалып. Ай, баракелди, азаматсыз! «Жазгүл, жазым болуп келчи» деп ырдап атабыз. Мелис Юсуповдун аткаруусунда «Жазым келчи» деп аталган жакшы чыгарма. Албетте, сүйүү мезгилге карабайт деп коет, бирок биз ушул сезимди бирок эмнегедир жазга салыштырып, анан ырга айлантып ырдап атпайбызбы. Анан сизди биз жазга салыштырып атабыз, Жазгүл. Келиңиз эми, угармандар, катарга кошулуңуз. 57 77 98. Мелис Жусуповдун аткаруусунда бул керемет ырдан кийин сиздердин пикирлерге кезек берели. Каалоо тилегиңизди айтып, жакшы сөзүңүздү ташынып алып, биздин үйгө келсеңиз болот. Ал үчүн эшигибиздин коду 57 77 98. Ушул сандарды терген болсоңуз, дароо эшигибиз ачылат. Жалпы угармандарды алдыдагы убакыттарда бирге болууга чакырам. Угармандарыбыз келгичекти ырдай берет окшойбуз. Келиңиз, Жазгүл сулуу, бул ырдан кийин дароо жооп бербесек болбос. Жаз гүлү болуп жыпарыңды чач, жадырасын жаным тынч алып дейт. Жанын тынчтандыра турган сиз экенсиз ошондо, канакей. Табылды Актанов агабыздын «Сизге» деген ыры бар. Өзү сөзү негизи Бугачыныкы, анан кийин баягы иштеп чыккан. Устатым Элизар Өскөнбаева эжем ырдап жүрөт. Ошол чыгарманы бир аткарып берейин. Эй, бале. Асылыма сизди тандадым, жаркырабаң аткан таңдайым, жалындаба жүрөк ар дайым. Жашыңыздан өйдө болсо даң, эй, жаштыгыма сизге арнадым. Жан билбес жерден күтөйүн, жан сырымда калсаң айтылбай, эй, жаштыктан үмүт үзөйүн, берметтен ашуурум тизейин, белгилүү жерден күтөйүн, богачыма болуп келиңиз, эй, болоюна сиздин көйүн. Арызы гана мендей бар беле, адашып да калсам тапмакмын, эй, ага тая сизди кайра эле, сүйүнүнө жолу тар беле, сүрдөгөн агандай жан дебе, кайрадан келсем жашоогоң, эй, сүймөкмүн сизди кайра эле. Ыр десте биздин таланттуу Жазгүл Турдакунованын аткаруусунда жаңырды. 12 саат 21 минутта программабызды улантабыз. Ардактуу замандаштар, 57 77 98 сандарын териңиз, эки талантка каалоо тилектерди узатыңыз. Мейманым бар, саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз, Аскар Али агам, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Мен Жалал-Абадтан. Жалал-Абадтан чалып атасыз, келиңиз. Жакшы ырчыларды алып келипсиң. Бүгүн кубанычтуу күн, Алмагүл. Теле көрсөтүп калды, МТС бар. Эң сонун, кубанычтабыз. Узгага сүйүнсүн. Ырчылардын ырларына таазим этебиз. Экөө тең жакшы ырдайт экен. Мен ушу карындашыма берейинчи добушту. Жигит капа болбосун, эл банктан жөнөтүп берейин ага. Өзүңүздүн укам экен деп туруп, э? Макулбуз. Эми банктан жиберем дейт сизге. Жазгүл айымга добуш берем дейт. Бар болуңуз, Аскар Али агам. Жалал-Абад жергесинде бизди угуп көрүп аткан угармандардын бардыгына, көрөрмандардын бардыгына ийгилик каалайлы. Оштон, Жалал-Абадтан, Таластан, Нарындан, Кыргызстандын бардык аймактарынан көрүңүз. Эгерде сиз жашаган аймакта НТС телеканалын көрсөтпөй жаткан болсо, бизге кабарлап коюңуз, биз сизге тез арада жакын болгонго аракет жасайбыз. Көрсөтпөй жаткан болсо, азырынча Санжара радиосу аркылуу дагы угуп турсаңыздар болот. Программабызды улантабыз. 57 77 98, угармандарыбыз келе элек, анда уланта берели. Жигиттин гүлү дегиче болбой, мейман келип калды, кабыл алалы. Саламатсызбы? О, Алмагүл, кандай? Бердибек байкем, кандайсыз? Жакшыбы ден соолукта? Жакшы да, өзүңүз кандай жүрөсүз? Жээндер жакшы, жээндер. Баары жакшы. Болду. Ысыкта чарчаган жоксузбу? Бүгүн жакшы таланттар келиптир. Таланттарына таазим. Жакшы ырчылар экен. Жакшы ырларды ырдайт экен. Келечектери кең болсун, көп көп маданияттын жогорку сыйлыктарына жетсин. Рахмат, айтканыңыз келсин. Могу кышын бир чети, Алмагүл, балдышым болуп калат экен. Э да. Чолпон Атадан. Анан экинчи чети укейиң, укейде ырдап атат Богач атамдын ырын. Богачың болуп күтөйүн деп атат. Ушу балдышка берип коеюн, э. Эй, баракелде. Богачы деп койсо эле добуш бере беребиз, э? Атам да богач. Ооба да. Сиздей патриоттор жок го, э, Бердибек байкем. Ат башы дегенде өзгөчө бир элеп желеп болуп, ушундай бир кубанып байланышып калат угарманыбыз. Бар болуңуз, Бердибек агам, келип туруңуз, ыраазычылык билдирем, мейман бар. Саламатсызбы? Саламат, эне, кандайсыңар? Жакшыбыз, өзүңүз? Кош келдиңиз. Жакшы, байланайын. 10-балдарды алып келиптирсиң. Мен Нарындын жаңы талабынан сага чыгып калам го эркекте. Жаңы талаптан сиз эле байланышасыз ар дайым. Мен сизди күтөм. Абдыжапар. Абдыжапар аба. Берип койгулачы голосуңду. Балама? Ооба. Рахмат. Ооба. Жакшы бала экен. Жакшы бала экен. Жактыбы? Макул. Макулбуз. Ооба, рахмат. Бар болуңуз. Нарын районунда жаңы талап айылында бизди көрүп аткандардын баардыгына ийгилик каалайбыз. Добушуңузду Мелис Жусуповго кантап каттап койдук. Рахмат айтып, ыраазычылык билдиребиз. Нарынга барып концерт коюп, жаңы талапка барып, ошол жактагы угармандарга да кубантып кетсеңиз болчудай окшойт, Мелис. Кезек сизде, келиңиз, кандай кылалы? Зар болдум деген ырды ырдайын анда. Эй, Зар болдум бир жарык этип карашыңа, чырмалдым сүйүүнүн зар санасын, ой, сезимди козгоп коюп ошол таңда сен кеттиң жылдыздардын арасына. Сезимди козгоп коюп ошол таңда сен кеттиң жылдыздардын арасына. Алтыным сүйгөн жарым асыл затым, жүрөктү дүрт этирген жашыл жалын, сүйбөсөң бул дүйнөгө не жаралдың, карагаттай көздөрүңдөн айланайын. Сүйбөсөң бул дүйнөгө не жаралдың, чолпондой көздөрүңдөн айланайын. Жей албай ошол таңда мен эсимди көрсөм деп издеп келем элесиңди. Балким сен акку болуп келесиңби? Алтыным, ак таңдардан тосоюнчу, а балким сен акку болуп келесиңби? А балким сен акку болуп келесиңби? Эй, баракелди, азаматсыз. Зар болдум деп аталган жакшы ыр ардактуу угармандар, Мелис Юсуповдун аткаруусунда угармандарыбызга арналган жакшы бир ыр белек, өзгөчө Жазгүлгө деп коеюнчу. Келиңиз эми, катарда болуңуз, 57 77 98 сандарын терип байланышка чыгыңыз. Алда дагы жарым саат убактыбыз бар. Санжыра радиосунун Инстаграм, Фейсбук баракчаларына дагы катталып, бүгүн келген таланттардын жакшыларын ошол жактан дагы уксаңыздар болот. Ал үчүн биздин баракчаларга катталып кетиңиздер. Санжыра радиосу деп издесеңиз болот Инстаграм жана Фейсбук баракчаларыбыздан. Ошондой эле Санжыра радиосунун YouTube каналына дагы кош келиңиз. Ал тараптан дагы буга чейинки болгон эфирлерди дагы толук түрдө көрө аласыздар. Программабызды улантабыз. Угармандарды кабыл алайын. Линияны бошотпой калыптым, кечирим сурайм. Жаңы гана бошоттум. Келиңиз, 0312 57 77 98 сандары кызматта. Бүгүн аптаптуу жайдын 17-си, 17 июнь, бул ысык күнгө карабай бүгүн келген эки талантка ыраазычылык билдиребиз. Качан эс алалы деп атасыздар? Июль айын жыйынтыктап коюп анан эс алууга барасыздарбы? Эмне менен элексиздер азыр? Жайкы эс алууда кандай пландар бар? Каяка барасыздар дегендей? Мен июль айын жыйынтыктап коюп баягы көлдүк эмесминби? Көлгө жөнөйсүз. Канча убакыт болосуз? Кудайым буюрса бир айдай ушул жакта жүрсөмбү деген ойлор болуп жатат. Мен баягы бияка чакырылып мугалим болуп иштейм да. Кайра чакырып калбаса эле ошол жакта жүрбөсөм бияктан кыйналып кетип атам. Ысыктанба. Сизчи, Мелис мырза? Мен билбейм, ошол тууралуу план деле койбоптум негизи. Анан мен негизи эс алганды жакшы көрбөйм да дебейсизби? Жок, баягы күтүүсүз эле болуп кете берет, бирок планы жок элечи. Анан эми мындай кылам, анан тигиндей кылам деп азыр пландап элем. Негизи эркектер антип деле жигиттер көп, айымдардай болуп алдын ала план түзүп алып, анан минтем, анан антем дебесеңиздер керек. Ооба. Ошон үчүн көп жашайт деп атпайбы? Биз болсо алдын ала ойлонуп алып эле, аны кечке ойлой берип эле. Туура айтасыз. Ишке ашпай калса дагы кайгырып эле. Ооба. Ошон үчүн айымбыз да биз, Келиңиз анда, уланталы. Жазгүл сулуу угарманыбыз келгиче кезек сизде. Айтылуу Бектемир Эгенчиевдин атабыздын Алымканын аткарып бергим келип турат. Угарман келип калды, анан Алымканга чейин угармандын пикирин угуп коелу. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Алмабек? Жакшыбы, сөзүңүз кандайсыз? Кандайсың? Мен Гүлмира эжем, Маяктан. Ойбай, Гүлмира эжем деп болобу, келиңиз. Кандайсың, ден соолуктарың кандай? Сонун, өзүңүз жакшысызбы? Жакшы, бүгүнкү эки талантка эң биринчи ден соолук каалайм. Иштериңде ийгиликтүү болсун. Сенин эфириң тунук болсун. Чоң рахмат. Балага берем. Балага эмне бересиз? Добуш беле бересизби же белек бересизби? Ошентпейсизби анан? Гүлмира эжем гүл береби деп да ойлоп кеттим. Рахмат. Баары жакшы, уялып кеттиңиз, Эч нерсе эмес. Келип туруңуз, байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдирем. Добушуңузду Мелис Жусуповго каттап койдум. Анан ойлонуп жүрбөсүн да, Гүлмира эжем эмне берет болду экен деп. Дароо эле добуш берем деп байланышыңыз. Кийинки мейман бар, саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келдиңиз, апа, кандайсыз? Алмагүл, эфириң тунук болсун. Чоң рахмат. Ден соолукта бол. Кайла бизди көпүрө ортобузга көпүрө болуп ушундай жакшы таланттарды алып келип, күндүн ысыгында бизди сергитип эс алдырганыңа аябай чоң рахмат. Мен Воронцовкадан чалып атам, атым Айнагүл. Добушумду жигитке берем. Сенин күлкүң менен биз кубаттанабыз. Күлүп эле ушинтип жыргап тур. Рахмат, рахмат. Жакшы тура кой. Бар болуңуз, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Каалоо тилектериңиз кабыл болсун. Биздин үйгө көп көптөн келип туруңуз. Сизге дагы ден соолук каалайбыз. Эгерде сиз кубанып, бизди көрүп жыргап аткан болсоңуз, биз программабыздын башкы максаты ушу сизди кубантып, сиздин көңүлүңүздү көтөрүү, жалпы угармандардын. Анда биз программабыздын максатына жеткен болобуз. Андыктан ар дайым биз менен чогуу болуңуздар. Жазгүл Сүлүү, келиңиз анда, «Алымкан» деген ырды ырдайм дедиңиз, кезек сизде. Атка бир гана салган эй, дирдейсиң, ачылган кызыл гүлдөйсүң. Бир күн ору, бир күн соң Алымкан азабыңа тартсам, билбейсиң, эй, билбейсиң. Бети келүү майданыма, бейли эле жакшы жайдарым, көлөкөлүү майданым, эй, Алымкан күнү бир жакшы жайдарым, эй, жайдарым. Кашкардын гана тосуң, кайрылып учат улуш, кайрылып маган келегет, эй, Алымкан муңдууга эле салбагыйын иш, эй, кыйын иш. Букардын досу бурулуша, бурулуп учат улуу куш, бурулуп маган келегет, эй, Алымкан муңдууга эле салбагыйын иш, эй, кыйын иш. Сары кечтеп гана сайган, сары сана кылат жоругум, көркөмдөп сайган жоругуң, эй, Алымкан көп санада кылат жоругуң, эй, жоругуң. Токтогул черткен жаш кыяла, тыңдасаң болең Алымкан, акшайы жолук колуга алып, булгасаң болең Алымкан, аз күнчүлүк өмүрдө жыргасаң гана болоң, эй, Алымкан. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабалар сизге. Жазгүл Турдакунова, ардактуу замандашым, «Алымкан» деп аталган жакшы ырды эсте. 13 саат 37 мүнөттан программабызды улантабыз. Сиз болсо катарыбызда болуп, эки талантты колдоп кетиңиз. Мелис жана Жазгүл 57 77 98 сандары кызматта. Жайдын аптаптуу күнүндө сизди сергитип, жакшы чыгармалар менен кубантып жаткан эки таланттын убакытын аябай сизге келип ырдап берейин деп аткан таланттарына таазим этип, жакшы сөзүңүздү арнай кетиңиз. Биз сиздерден пикирлерди, каалоо тилектерди күтөбүз. 57 77 98. Мейманым бар, саламатсызбы? Алмазбы? Жакшыбыз. Чыктым Алмазбы. Ооба. Жанагы эме бар го, Гүлжан Түмөнбаевабы, ким эле? Нуржан Түмөнбаевабы? Ошондо чакырбайсыңарбы? Макул, чакыралы. Ошондо анан дагы бир жана заставчы бала бар эмеспи, жанагы Жаныбектин малы көп деген, экөөнү чакыргылачы. Нурсултан айтып атат окшойт, менимче. Ошо, ошону айтайын деп чыккам. Макул, алардын убактысы болсо эле келип берет, кудай буюрса. Рахмат, байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Келип туруңуз, рахмат айтабыз сизге. 57 77 98 0312 шаарыбыздын коду. Сиз дагы байланышыңыз. Эгерде сиз каалаган ырчыларды эле ырдатып койсоңор, чакырып койсоңор деген сунуштарды жөнөтсөңүздөр болот, бирок эми алардын убактысына жараша болот да, ардактуу арманым. Ошондуктан күтүңүздөр. Рахмат айтабыз. Буга чейин эки талант келип кетти эле, ошон үчүн кайрадан дагы суранып атат окшойт угарманыбыз. Уланталы, жигиттин гүлү, кезек сизде. Мен анда Кудай берген Темиров агабыздын «Кайда кеттиң» деген чыгармасын алайын, э. Неден жаздың, неден жаңылдың, не себептен мага тарындың? Жылдыз жүзүң көзгө элестеп, жылажындай күлкүң сагындым. Куса болдум жезди саргарып, күйүтүмдөн чексиз багындым. Ай, о, чексиз багындым. Саған арнап сүйүү ырларын, саған арнап жүрөк сырларын, сен жөнүндө бүтпөс сыр жазып, саған айтам тунук сырларын. Махаббаттын кезип сапарын, махаббаттын ашкан кырларын. Ай, ой, ашкан кырларын. Табигатта сенсиз суз тартып, аянычтуу дайра муңканып, суу боюнда өскөн камыштар шудурашат үнсүз сумсайып. Кайда кеттиң, кайда жүрөсүң, жүрөк сүйгөн менин түгөйүп? Баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Сонун, керемет аткаруу, мыкты ыр Мелис Жусуповдун аткаруусунда. Ардактуу угармандарым, Мелис Жусуповдун чыгармачылыгын жакындан билгиңиз келсе, YouTube каналдардан ырларын, видеолорун көрсөңүздөр болот. Мелис, өзүңүз жөнүндө азыр дагы кыска, музыкалык билимиңиз барбы, жокпу, кайдан уккансыз, кимден үйрөнгөнсүз, айтып бериңиз угармандын пикиринен соң. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Кош келдиңиз, кандайсыз? Сиз кайдан эле ушундай жакшынакай ырчыларды чогултуп аласыз, чукуп келесиз? Абдан той тоюп алып, жакшы. Той тоюп. Аябай мыкты алынган. Мен просто кеч кошуп калбадымбы. Өлө эжем Пока тияктан кымызда леченияда боз үйгө дагы кыйган тиги эмени, телевизорду илип коюптур эркектердин арасында. Мен анан кийин ушунчалык жакшы ырдаган эмелер, сиз, Алмагүл, алып келесиз да, прям баары звонить этишпейт эмелерин аяшыпчы. Анан мен чыдабай кеттим, звонить этип. Молодец, абдан үнү Керим Тураповго окшош экен, а кыз умница, экөө тең носкилери да окшош экен. Прям түн эле бажырайышып, татынакай жигиттер менен кыздар экен. Анан сиздин жанакы Санжырада 5 новости айткан жигитиңиз зевать этип атса дагы, жанталашып айтат да, ушундай жакшы айтат, прям так маанилүү. Прям мен кыргызча новостилерди укпайм да, ал Санжырадагы жигитиңиз прям молодец ай, оозу зевать этип атат дагы, новостин айтып атат да. Мен жанымда отургандар күлүшөт, а мен тим эле аябай кызыгып отуруп, новостилерди угуп, умница дейм. Сизге ден соолук. Рахмат. Узун өмүр, Алмагүл. Сиз ушундай татынакай, ушундай ыймандуу, акылдуу, сулуу. Ойбай. Жакшы ведущийсиз. Айдай Бакалага салам, мен абдан жакшы көрөм. Анан алдыгы экөөнү берип койсом болобу? Болот, макулбуз. Оля эжекем Рахмат, рахмат. Рахмат. Бар болуңуз. Оля эжекемдей болобу, бар болуңуз, рахмат сизге, ыраазычылык билдиребиз. Кымызда жүрдүк элек дейт. Боз үйдүн ичинде НТС телеканалын көрүп алып, ушундай бир муаңкан көрүп атабыз. Момпойгон солун жигит экен дейт. Жигитке кызыбыз жарашып, экөөнүн носкисинен бери окшош деп окшойт. Укканыма караганда. Силер ойлоп атат окшойсуңар, бизди көрүп аткан угармандар ар бирин карап отурат, Кандай ырдады, кандай созду, кийими кандай экен, кандай отурат, ошонун баарын байкап отурат биздин угармандарыбыз. Рахмат сизге, бар болуңуз, ыраазычылык билдиребиз. Жакшы сөзүңүз үчүн рахмат айтып, байми кезекти айымга узатабыз. Келиңиз, Жазгүл, ырдоо кезеги сизде, аз калды убакыт. Жумабүдүн Шералиев атабыздын түшүмдөсүн аткарып берейин. Эй, бали. Менин ай түшүмдө түйүнүн гана эркем ай түшүнсөң, түңүлбө гана менден ай жаш көңүлүм, койчуң төбөлүк ай үчүн ай түзүлсө. Абалкы гана менин ай түшүмдө абайлап гана эркем ай түшүнсөм, жандагы гана көргөн аял түшүмү, койчуң айнабас ай үчүн ай түзүлсө. Панама гана түшсөң, ай, ардагым, сабылып гана жүрөк, ай, оорутам. Сен үчүн гана көргөн, ай, ал түшүмү койчуң сырдашып, кимге, ай, жорутам. Сен үчүн гана көргөн, ай, ал түшүмү койчуң өзүңдөн башка, ай, кимге айтам? Эй, баракелди, азаматсыз. Жазгүл, эмненин түшүнө эмне керек дегенди билесизби, э? Эмнени ойлонсоңуз, ошол түшүңүзгө кирет. Түшүмдү кантип жорутам дейт. Жоруп бериңиз эми, жигит, анан жыйынтыктайт экенбиз. Жазгүлдүн түшүн жоруйт экенсиз. Кандай кылып жоруйсуз? Аракет кылабыз. Мамат Ибраим Бостонкуловдун «Кусалык» деген, ээрчип кеттим кара тор бир кызды. Эй! Өттү күндөр кубалашкан көпөлөк, жытын искеп өрөн толгон гүлдөрдү. Турмуштун кусалык, ал тарапта жалгыз калдың сен өзүң, ал тарапта жалгыз калдың сен өзүң, жалгыз калдың сен өзүң. Өттү жаштык өз күчүнө ишенген, текеберлик издеп жалаң чындыкты. Турмуш бийлеп кезектеги жашоодо, ээрчип кеттим кара тору бир кызды, сүйүп кеттим кара тору бир кызды, кара тору бир кызды. Өрөн алыс гүлгө толгон жапжашыл көпөлөктөр учпай калды кышында. Чачка бурул топтогонбуз биз азыр, макул болуп тагдыр деген ушуга, макул болуп тагдыр деген ушуга, тагдыр деген ушуга. Турмуш бийлеп кезектеги жашоодо, ээрчип кеттим кара тору бир кызды, сүйүп кеттим кара тору бир кызды, кара тору бир кызды, кара тору бир кызды. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Түшүңүздү мынтип жоруда, жигиттин гүлү, кара тору бир кызды ээрчип кеттим. Жигит боло берсин. Оо. Кандай жыйынтык чыгарасыз, аны өзүңүз билесиз, э? Жазгүл айым, мына ушундай ардактуу замандаштарыбыз, билинбей бизге бөлүнгөн убакыт саат дагы өзүнүн соңку мүнөттөрүнө келип калды. Албетте, 2 саат бою жакшы ыр майрам курган бүгүнкү таланттар Мелис Жусупов жана Жазгүл Турдакунова мага Санжыра радиосунун жамааты чыгармачылык ийгиликтерди каалайт. Дагы өнүп өсүп ийгиликтерди жарата бериңиздер. Эртеден бери угармандар айткан жакшы тилектер кабыл болсун. Анан жок эле дегенде бүгүн бир 3 адамдын жүрөгүндө калган болсоңуздар, сиздер үчүн жеңиш болот деп ойлойм. 3 эмес, бир топ угарман жакшы сөзүн айтып, кубанып, сүйүнүп, эркелетип керек болсо, сонун кыздар экен, сонун балдар экен, сонун ырдашат экен деп атышат. Мына ошол күйөрмандарыңыздар күндөн күнгө өсүп, ийгилигиңиздер арбын болсун дейли. Келип бергениңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Жыйынтык боюнча Жазгүл Турдакунова бүгүн угармандардын 8 упайына ээ болду. Кол чабуулар болсун. Ал эми Мелис Жусупов угармандардын колдоосу менен бүгүн 10 упайга ээ болуп, программабыздын жеңүүчүсү аталды. Кол чабуулар болсун. Азаматсыздар, кеп баягы жеңип жеңилүүдө эмес, угармандарга жакшы маанай тартуулап, көңүлүн көтөрүү. Андыктан күн сайын Селкинчек долбоорун көрүп угуңуздар. Мелис жана Жазгүл, келиңиздер, Меля жана Жазя деп аттык белек, жыйынтыктоочу сөз, эркин микрофон сиздерде. Тиктешип калдыңар, үнсүз, тигисиз. Сиздердин эфириңиздерге ийгилик. Рахмат силерге да ушундай бизди ушинтип эфирге чакырып, ушул элге биздин ушундай чыгармаларыбызды угузуп, көрсөтүп чыгарып атканыңыздарга рахмат. Ишиңиздерге ийгилик. Анан жалпы кыргыз элине дагы жайкы эс алууну жакшы өткөрүңүздөр. Санжыра радиосу негизи эле менин чыгармачылыгымды элге тартуулап жана эң биринчи келген эфирлеримдин бири дагы ушул Санжыра радиосу болгон. Тушоомду кескен дагы ушул радио. Кудайга шүгүр, быйыл университетти бүтүп атам, дагы да болсо Санжыра радиосу чакырып, канчалык деңгээлде баягы өсүп калганын көрөлү дедик, өсүп жатканымды баягы Санжыра радиосу гана, Санжыра радиосунун угуучулары гана мени көрө алат албетте. Себеби биринчи эфирлерим менен азыркы салыштырсам асман менен жердей. Чындыгында Санжыра радиосу баягы мен өсүүмө дагы кандай өссөм ошо менен күбө болуп келатат десем жаңылбайм. Ар дайым жүрөгүмдөсүздөр, себеби баары бир биринчи келген жерим жүрөктө калат эмеспи. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Жалпы ушул жактагы иштеген инсандарга чоң рахмат. Аман болуңуздар, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Ал эми кыргыз элибизде тынчтык болсун, молчулук болсун жана ар кандай алааматтардан Алла Таалам өзү сактап, ар дайым жолубуз ачык болсун. Айтканыңыз келсин, рахмат айтабыз. Биз чыныгы таланттарды колдойбуз. Санжар радиосу чыныгы таланттарды ар дайым колдоп, элге тааныштырып, алардын чыгармачылыгы менен бөлүшүүгө ар дайым даярбыз. Андыктан сиздер үчүн эшигибиз ар дайым ачык. Биздин үйгө көп-көптөн келип туруңуздар. Ийгилик каалайбыз. Ардактуу угарманым, көргөнүңүз НТС болсо, укканыңыз Санжар радиосу болсун. Атым Алмагүл, сиздер менен коштошом. Жаңы саатта кесиптешим Эрбол Кубанычбековдун жаңылыктар топтому, ушул саатка алган жаңылыктардын топтомун тааныша аласыздар. Андыктан Санжар радиосу менен чогулуңуздар. Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды, жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек, санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору.